жүргү жүрдүм ырлап, тогузук сый жаным алгап, аспайлак жерим актап, кайгым жыкты жаным ерен. Аргызым тайгаларым айдос жады арылазым, болбогуш кашыкты таңдым. Урулук биянды күндөм жерде жылкылы талай башкылыска бизге биздин бул салт жору өрелдерибиз жерде жетип назык ары болсам да моун даасын карусун болуп көй жылдар ичинде биздин арабызга жоруп бизге моун да улуу өрелдерине болсам жорузуп берин болсо жакын жалдыр болсо өрелдерине салып бир өздөрүбүз сени жерлер.